Айып этпейсиңер, кичине кечигип, туугандар. Силерден мурун келип турушубуз керек эле. Эч кандай да айып бар да. Бир тиги жакын адамыбыздын ашын бере турган болуп Айтылды. Катышып калганда. Эки жактан тартып. Эмесе. Видео тартып турайын, э. Санжара бүттү деп. Кучактап алат элем өзүм. Рахмат, ошол сөз эле жакшы. Рахмат. Кылат элек, мынандай кылат элек деген сөз. Мына 2 күн болуп калды биздин келгенибизге Кетментөөдөн. Рахмат, бул жерде туугандар бүт кайлатып, башкабыз бүт эле, баарыбыз эле бир тууганбыз. Таятаңыздын айылына барып келдик. Деп ошо. Жайтерекке барып беришти. Ошол жакта жаттык, э. Баары илгери ата бабабыз ушул жакта экен да, куран окуганан келдик. Жакшы. Кой эле кооз эркин. Айда кооз жер менен укмуш экен да. Бир эле жолу калыптыр, калганы сонун экен да. Жазда болгондо. Жанагындай болуп. Жылдан бери болду. Жайтерекке барып туруп, жапаш менен түшүп кеттик. Жапаш менен түштүңөр. Эй, Арсланбапка бүгүн. Арсланбапты көрүп, тиги эмелерди да куран окуганан келдик. Суук экен эре. Мен ичпейм. Вообще ичпейсизби? Тамакка карагыла. Ден соолук. Нанды сындырып. Диета. Неме? Нандан сындырып койчу. Май жок. Май жок. Азыраак экен, э. Май жок десем, май жок. Э, балам, бир пила менен кашык берип коеюн, муну кайра майын куюп кетейин. Ооба. Дал, бирөө ашпады. Болот. Кашык. Айып этпейсиңер, тагалар. Кичине кашык. Мол кашык. Мен сахарым болсо, майын алып коеюн. Кашык. Бар эле акыл бере турган. Кашыктарды коюп койгон. Эмең бар экен, көлөмүң аны майна. Катыш. Эми ооба, айта берсе сөз көп. Далай майын жедик деген. Нормасы толуп. Өчүрүп койчу. Өчүрүп эле кой. Ышып кетип атат. Кичине. Ышып кетип атат, болду. Жашың өткөндө написти тартып өзүң эле. Э, жакын тагаз ошол алдагы Токтогулдан. Иә. Жер экен да. Сизге жакын жээн болот, көп тийишпең.